Менин кыялым: мен чоңойгондо учкуч болуп, башка өлкөлөргө саякат кылып, чет өлкөлөрдө жашагым келет. Сен учкуч боло албайсың, башка мамлекеттерде эмне кыласың? 10 жылды бүтүп эле эмне написать сени? Болду эле, ооба. Бул кантип эле балдардын кылыгы да. Балдар сүйлөшүп үйлөйлү койчу. Сайкал, сен ойлогон максаттарыңа жетесиң, жаба. Биздин Кыргызстан деген тең кутуу да. Кудай кааласа, баарыбыз өз кыялдарыбызга жетебиз. Сен дагы буюрса жогорку билимдүү кыз болосуң. Сен буга капа болбо. Рахмат, кыздар, колдооңорго чоң рахмат. Биз баарыбыз биргебиз да, туурабы? Ооба. Азыркы убакта үйдө, мектепте кыздарга болгон чектөөлүү күчөп кетти. Биздин өлкөдө зордук зомбулуктар да көп катталган. Кыздардын келечеги барган сайын кооптуу болуп баратат. Биз коопсуз өлкөдө жашап, кыялдарыбызга жеткибиз келет.